Кутман таң, урматтуу теле көрүүчүлөр! Сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү максатында бүгүн биз шаар тургундарына «Ак жайнеке көк капкак, көк жайнеке ак капкак» деген сөз менен кайрылып көрмөкчүбүз. Ким кайталай алат экенин чогуу биргеликте көрөбүз. Кеттик анда. Ак чайнекке көк капкак, көк капкакка көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак. Көк чайнекке ак калпак. Көк чайнекке ак калпак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак, нет, ак чайнекке көк капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк, можно, не надо, я пойду. Ак чайнекке ак капкак, көк чайнекке көк капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Кечиресиз, мен Казакстандан келгем. Ошол Казакстандан келип, бул макал акапты кайталай албайм, кечиресиз. Ак чайнекке көк капкак, ак көп Ак чайнекке көк капкак, азыр, ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке көк Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекте көк капкак, жок, кайталай албайм. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, ак чайнекке ак капкак. Унутуп калдым уже. Ак чайнекке көк капкак, көк чайнекке ак капкак. Ак чайнекке көк капкак, ак чайнекке көк капкак. Урматтуу теле көрүүчүлөр, дал ушундай биздин суроолорубузга сиз дагы кабылып калышыңыз толук мүмкүн. Биздин максатыбыз бир гана: жакшы маанай тартуулоо. Андыктан кайрадан амандашканча саламатта калыңыздар.